Кыргыздын баары жыйылып, кылымды улуу той берди. Калкты сүйгөн кастарлап, калкыбыз мында мол келди. Сенин акын болсун деп калыктай Азамат байкем жол берди. Эмиң Алмамбет сындуу кыргызга экөөбүз ак кызмат кылар доор келди. Эй, Вали. О, мынаң алыскы жерге какшаалдан атанын наркы сакталган 100 миңдеген элдербиз биз Жусуп Мамай менен мактанган. Албан сүйүү табылат ал жакта ар бир баштардан. Биз болсоң ашып келдик чын эле ашуу таштардан. Карачың, ак калпак кыргыз дем берип, азыр акын болдук такшалган. Буйруса, кылымдар бою улансын кыргыздын улуу өнөрү, ушу калк акындардан башталган. О, Мамбетим, карачы, бирге келген чырагым, бир өзөндөгү булагым, сени көрүп мен дагы биринчи ирет жолугуп, бир нерсе толкуп турамын. Антсе ата журт десең, ар дайым алып учат кыялым. Кээде сени жыттап калганда көөдөндө канат кумарым. Антседаң Айкөл кыргыз эмеспи, бизди жалгыз кылбай көп кылды. Айтор жайдак болсок да төп кылды, кандай айтыш болсо да катарга кошуп эп кылды. Абалтан Айкөлдүн элиң эмеспи, о, кул келгенди бек кылды. Атсыз келген чорого, Манас бабамдан айткандай, ат жакшысын мингизген, тонсуз келген чорого тонун жакшысын кийгизген. Ошо миллион кылды байкеңди. Мына кыргыз элим бар болсун, кылымдык доорду жүргүзгөн. Айтор кыргыздын күн көздүү кызыл желеги гүлүңдөй берсин түбөлөк, гүллүү кыргыздын баарын сүйгүзгөн. О, сенин ыр окшойт толгон бөтөгөң, ырчылар өттү чын эле айланып чыкпай көчөдөн. Биз болсо калк атам баскан кадимки тоолордон тоону ашалы, топуктуу жолго басалы. Толкуган улуу дайрадай тоолордон дагы ашалы. Калк акын сундуу калкыма, о, кылымды кырды чачалы. О, Азамат байкем жол берген ааламга жетсин деп тилейм алдыгы жоон инимдин атагы. Финалга чыктык, байеке, шашпайлың эми, шашпайды. Ыразы кылып той кетели мындан, олтурган жалпың атпайды. Ой, ыйлаганыңыз эмине, антип эшигин ачпайлы. Эй, атабыз кылбас камкордуктарды карачың агалар кылып жатпайбы. Эмиң Азамат устат, рахмат, албетте мактанам дайым сиз менен. Карачы, нарктуулукту той көргөздүң, устатым, калыктар салган ис менен. Азаматтай устатым, бир кезде жаңы чыкканда болоткон ордун берди эле. Ал тургай 130 жылдыкта калык атамдын айтышында кубаткан ордун берди эле. Талай жылдызың жансын деп, ал тургай жылдызкан ордун берди эле. Эмикиң орун албеттең рас Мамбетке байке келди эле. Албеттең алптык кылып жаткан агамдын анан Айкөл деп айтпайм эмнеге? Эмин азамат абам ордуна мен отурайын кысылбай. Жакшы айтыш болсун, бул айтыш кадимки калык атамдын тушундай. Эң урматтап бизде инисин улуулукун көрсөттү, мынакең устаттык деген ушундай. Эмин агам менен доң айтышты, Мамбеттин жок чыгар деймин арманы. Эмин ыйлабай байкең ырдайлы, олтурган элдер карачы кубанычка бөлөнсүн, мына олтурган элдер залдагы. Мен агама жардамчы болуп кетейин, ый жагын эстете бербей кайраны, а көрөк тамашага дой бурайын. Ал жактан ошол агамдын тиштелбей чыгар бармагы. Эми бир кызык жагдай туугандар, Акматтай болгон байкемдин саяктан экен алганы, ал Мамбеттей болгон балаңдын да саяктан болчуң алганы. Сайрасын элдин алдында биздей саяктын күйөө балдарын. Бир четинен бажабыз, бир четинен агабыз. Кезек-кезек башыбыз байке тырмашсак да жарашат. Кезек-кезек ушинтип ырдашсак да жарашат. Эми керемет элдин алдында кезек-кезек байке ыйлашсак дагы жарашат. Бирок айтышалы агатай, айтыш экен карачың айтыштын ушул талабы. Бул жакта карап отурсам жалаң саяктары келген көрүнөт. Эми кайын журттун дойбай экен көңүлүм бир аз табалы. Калыс болгула туугандар, өзүңөр айтып бергиле. Ыйлаган күйөө жагабы же мендей ырдаган күйөө жагабы? О, бул эним ойнодуң, катуу ойнодуң. Келбетиңден билинет керемет. Бакталайга тойгонуң, падышасың экенсиң бактылуу жаркын ордонун. Бирок 30га жашың келсе да түшүнө элек экенсиң жанагаңдын ойлорун. Айтор ары убакта ушундай шаттанып эле жүрө бер, кылымга жетсин жолдоруң. Айтор бакталайга толсо экен баш кошкон жаркын үй бүлөң, ошо балдарың аман болгон. О, сага жараткан төксүн мээримин, мен сенин жашооңду көрүп бердим. Чын эле кээден ыйлап кыргыз деп кемшеңдедим, кейидим. Менин иним дагы түшөнбөйт, демек ак комуз экен шеригим. Алдыгы карыныңа карасам, иним ашпоз окшойт келиним. Эми калыктан кепти салалы, халкына кеткен кабары. Кече бийлер да бийлик талашып, бири-бирин жүндөй сабашып, кемиген эрдин куну деп кедейдин малын талатып. Алар болсо жапанда жүрдү кайрандар, бөрүдөй жаратын өзү жалашып. Арманда өттү кайрандар, ушул биз баркына жетпей жүргөн бир бактылуу күндү самашып. Анча да оозуна жетти эркиндик, октябрдын таң атып. Карачы СССР оюн колдошуп, эченде бирди жаратып. Жашоодо жүрдү кайрандар, бири-бирине бакыт деп алар жакшылыктарда жанашып. Азыркы эгер эгемен доордо туулганда, Элимдин турмак таң ашып, эгемендикти даңктамак, эчен ырларды саматып, ошо жер сууну көрүп сатылган, анда да чындыктың айтмак жан ачып. Карабор, эй, кээ бир балдарыңа, балким, калыкты да иймек каматып. О, Кыргызстан бир эле, кыргыздар мына жер деген дүйнөдө өлкө миң эле. Ошого акылы бар кыргызды ата мекендин түндүгүн асмандата тиреди. Калыктай болуп ар дайым кылымдык жолду жиреди. О, бабалардан калган бир ушун эркиндикке баарыбыз уук болуп тирейли, устун болуп сүрөйлү. Бар болсун дейли Кыргызстан, бактысын баарыбыз чогуу тилейли. Эгемен Кыргызстаным, эл жерим менин кутбагым, баспасын деп тилеймин эр кыргыздын душманын. Жакшылык болсун жашоодо жалпы кыргыз тутканың, бийик болсун кыргызым билим менен учканың. Анткени билим деген өмүрдүн ачкычы болот эмеспи, билимдүү жандар адамдын бактысы болот эмеспи, билими бар улуттун кулабаган түбөлүк тактысы болот эмеспи. Ошо экөөбүз канатындай бир кыштон кызматында кыргыздын, ашыралы буйрусаң ак калпак элди белесте. Ашпозчу окшойт деп келиниң, ой, кулагам неге сөзүмдү укпады? Кызык бөлдүң өңдөнөт кайра капталдан кажып чыкканы. Эсиңе сакта, байеке, салмактуу ой сактайт күйөөсүн ошо саяктын салттуу кыздарын. Эми биз бул темадан той чыгалы. Калыктай болгондон атамдын кадырын айтып туралы, эл журтуна салынган аныгын айтып туралы. Албеттен аталардын карачы жолун басып келебиз, калыктар салган ис менен оюн басып келебиз. Ак калпак кыргыз калкыма ак бата берсе буйруса, биз аларды сөзсүз эл үчүн кайтарып кайра беребиз. Кайратыбыз барында канча жерден салсаң да казакты катар жеңебиз. Албетте биз Ала Тоодон ашканда, Кыргызстанга басканда, эл журтум деп той сагынып, өсөктө болгон сагыныч. Ой, ошоң 2014-15 келгенде Кытайдан келдиң эле деп ырас колдоп алдың кыргызым. Мындай балдарыңарды баарыбыз силерди көргөн кезимде жазылып кетти билебиз. Бала күндөн келаткан этетик баардык бүткөндөй сагыныч. Эмиң агабыз чиркин айткандай, силердин жолуңардын ой басабыз. Ак батаңарды берсеңер далай белестердин ой ашабыз. Мынаке кайнатабыздын тоюнда какылдабырдап жатабыз. Айланайын туугандар, силердин да мынаке алакан чаап турсаңар ачылат дейбиз капабыз. Эмиң айланайын Ахмат байеке, бүгүн айтылсын андан оюңу. Дагы да салмактуу болсун кыздары байке, сабыбыздан да тололу. Тигинде Асманбеттей кайнатабыз отурат, кошулсаңыз бир жүгүнүп коелу. Ой, бул иним катуу гүлүң дейт, саяктан тапкан гүлүм дейт. О, негизи салттуу күйөө кыргызда кайын журтка жүгүнбөйт. Эми жакшы жигит элимдер, жаман жигит менминдер. Дайым кайын журтка жүгүнгөн кыргыз элде келиндер. Ошого. О, жүгүнө бербей келиндей, жалпыга түшүм берели, жайдарым кыргыз жериндей. Энчи жок экен жигитке, эмгек кылып элирбей. А кайны журтка чын эле айымдарча жүгүнбөстөн келиндей, буйруса, түгөнбөс кызмат кылалы баардык кыргыздын кымбат бегиндей. Баракелде. О, эми сүйүнгөндөн, чунагым, жүгүнөм деп турасың. Бар берсин ар дайым көөдөнүңдө кубатың. Биз кайната дебей, ата деп кастарлайлы чын эле калк атамдын мурасын. Калыкты сүйсөң кастарлап, калыктай болуп чыгасың. Калк атам чында билгенге 45тен алып калемин, кылымдык кылган маегин. Калкын сүйгөн кастарлап, кадырман кыргыз нар элим, бактылуу болсун деп тилейм. 40 уруу кыргыз ар элим, 40 уруу кыргыз бөлүнбөйт, кайра уруулардан куралат. Ынтымак болсо, кыргыздын ырыстуу жолу уланат. Ошо кыргызга кызмат кылды деп кытайлар, эй, Кытайда жаткан ата эне биз ырдаган гана сайын кубанат. О, биздин элге арналсын кебибиз, эл биздин, ой, мына байкасак, эскирбес дайым бекем чебибиз. Мындай Касмамбетов эмес, Касмамбетовдин небереси Сүйүнбөктөй карачы сүйкүмдүү болду бегибиз. Эми бул киши кылып жатканы билгендерге нарктаабат. Сүйүкеңдин уккандар сүйүнөт, дайым мактанат. Ушу кыргыздык жолдо жүргөндөр, кыргыздын наркын билгендер көп болсо деп тилеймин. Кыргыз эл кылымда курат салтанат. Ушундай салтанатыбыздын башында нарктуу эрлер көп болуп, көп болсо да төп болуп, кандай жумуш кылса да калкыбызга эп болуп жашасак, эй, экен баарыбыз, ай, ошо жалпы журтка чеп болуп. Баракелде. Тамашаң айтсам байекең, о, бу сөзүмдү бурдуң кандайсың? Бая миллионан элек кезиңде саяктарга барып, сен жеңемди жүгүнүп жүрүп алгансың. Тоңкочук атып талай жол сен бүгүнүп жүрүп, бүгүлүп жүрүп алгансың. Ой, мен көрбөдүм, калкым, мындайдың анда көргөнүбүздүн ырдайлы. Байкем миллионер болгон кезинде кайын журтум менсинбей калган турбайбы? Саяктардын, ой, билебиз, ар дайым көңүлүңдү сүйүнтөт. Күйөөлөрүндөй билесиң, жумуш кылдыртып жүгөртөт. Эй, саяктар чогулса, байке, биз эмес, ошо бүт дүйнөнү жүгүнтөт. Рахмат, баатырлар. Эмиң рахмат, калкым, рахмат, ой, силердин мээримиңерге биз болдук алдыңарда кубанган. Силерди көргөн кезинде бизде да жоюлдуң окшойт муң арман. Кылымдар, ой, бою жашагын, кымбаттуу менин кыргызым, калыктай залкарларды чыгаргын. Бар болгун менин тулпарым, жайылсын, о, канат бутагың, жаркыным менин шумкарым. Сен дагы кайны журтка жүгүнүп, кант салган чайын ууртадың. А мен болсо көп-көп жүгүнүп, жүгүрүп кызмат кыламын. Ошо аткарам иштин миң санын, эгерде жүгүнсөң кайын журтуңа, мынчалык чыкпайт эле курсагың. Эми тамаша болду бул жагы, татыктуу чыксын деп тилейм. Ушундай тайыңардын ырсабы көп болсун дейли жаштардын, көсөмдүк көздөй чуркары. Кече калык атам карачы, калтырбай сатып мал жанын. Кабака мектеп салганын, окуп билим алсын деп, ошондо айыл балдарын, 12 жетим баланы оомат деп багып алганын, кайрымдуу жолун калктын кастарлаш керек ар дайым. Азыр эгемен өлкө болдук да, казынаң алтын малдайын, сары алтын, күмүш, жез темир сатылып жатат талгайың. Анан казынадан акча бөлбөстөн тамактансын дейт ата эне садикке эрте барганын. Эгер урпакка көңүл бөлбөсөң, улгаят азап арманың. Билимдин дайым балдарга көрсөтсөк экен кайнарын. Караңгы түркөй заманга аларды калтырбай айдап салбагын. Ошо жаштарга түзүп өбөлгө, шарт түзүп билим өнөргө, калкыбыз гүлдөп өнүкпөйт, ошол калктан үлгү алмайын. Баракелде.